урматтуу депутаттар, өкмөт өкүлдөрү, азыркы кыргыз өкмөтү, экономика министрлиги, бажы, салык, чек ара кызматы, каржы полициясы баары биригип контрабанда менен күрөшүүгө жөндөмсүз экенин далилдеди. Өткөн жылы мына бюджеттин киреше бөлүгү 6,5 миллиард сомго толбой калды. Азыр ушул учурда врачтар айлыгыбызды көтөргүлө деп талап кое баштады. Эл суранган авариялык мектептерди, бала бакчаларды, таза суу, жол бардыгын депутаттар мына өкмөт менен бирге чече албай атабыз, анткени акча жок. Ушундай шартта Кыргызстанга кирип жаткан 25% күйүүчү май азыр эч кандай салык төлөбөй контрабанда жолу менен келип атат. Бюджетке 5,5 миллиард сомдон ашуун каражат түшпөй атат. Контрабандисттер көчөлөрдө бензинди мына токмокту карасаңар ачык эле канистралар менен көтөрүп сата баштаган заманда жашап атабыз. Кыргызстанга ар бир 4-чү литр бензин азыр контрабанда жолу менен келет экен. Ар бир 4 литр бензиндин 1 литри контрабанда жолу менен келип атат. Өкмөт ушуну карап атат, көрүп турат, бирок күрөшө албай атканы аябай уят иш. Мына коңшу Тажикстан деле алалы, башка өнүккөн өлкөлөрдү мисал кылбай эле коелу. Былтыр онлайн автоматизацияны ишке киргизди эле күйүүчү майдан түшкөн салыктын көлөмү 70%га көбөйүптүр. Чоң компаниялардын бардыгы ушул нефть продукт ташыган салыктан кача албай калышты. Тажикстан жасаган ишти биз жасай албай атабыз. Мына алынып келинген нефть продуктларга мамлекеттик маркировка коюу системасын тез арада ишке ашырышыбыз керек. Бардык май куюучу станцияларды онлайн автоматизациялоо азыр учурдун талабы болду. Ошондо бизге мына салыкты органдарга онлайн автоматтык түрдө ким канча бензин куйду, канча бензин сатты бардыгы көрүнүп турмак. Салык түшүп турмак. Анан химикалык заттарды алып келүүдө дагы ошол нормаларды киргизбесек болбойт. Анткени алар ошо күйүүчү май алып келип, бирок химикалык заттарды алып келип атабыз деп башка нерсени көргөзүп коюп, мындай контрабандага өтүп алышты. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, урматтуу Ашырбек Мойдунович, бул өкмөт эми көрүп тургандан кийин, ушул жерде болгондон кийин мына премьер бардыгы айтып атат, мына быйыл ушул санарип тешүү жылы деп атабыз, бирок көрүп туруп мына Кыргызстанга жылына 5 миллиарддан ашык түшүү акчаны жөн жерден көз жумуп коетабыз. Эми ойлонуп жаңы бир жаратмандык иш кылбасак дагы өкмөт жок дегенде ушул контрабандага бажынын бүт бардык өткөрмө пункттарга биз электрондошкон жабдыктарды кое албай атабыз да. Мен ойлоп калдым, бул ушул контрабанда бардык бажыдагы контрабандалык иштердин баарында балким ушул каржы полициясынын өкмөттүн таасирдүү өкүлдөрү өздөрү турат. Болбосо көрүнүп турган катачылыктар менен бюджетке акча түшө турган маселелер менен өкмөт өздөрү күрөшмөк. Ушуга жөндөмсүз, чечкинсиз болуп атат азыркы өкмөт.